Бездействующие есть комбинат ищетевиз, где-то минимум 200 тоннага чыгарышыбыз керек деп атабыз. Тонна металл сурманы. Жылдын аягына чейин ушуга чыгышыбыз керек деген планды коюп атабыз биз. Бул жылдын аягына чейин. Кийинки жылга эсесинен 5-6 миң тонна чыгарабыз, 10 миң тонна чыгарабыз деген амбициозду биз чоң пландарыбыз бар. Но ага биздин жана айтып аткандай сырбой базага ылайыкташтырылган биздин акташ депозитти Айдаркенский менен чоң разработка отуруп, сырьевое обеспечение бирде үзгүлтүксүз болуп турган болсо, ага чыкканга биз толук мүмкүнчүлүк бар. Жалпы где-то 4-5 түрдөгү металл чыгарабыз. Алтын кошумчасы менен.